Бир канча жыл мурун эко дизайндын көрүнүшүн көпчүлүк кардарлар жактырчу эмес. Бирок убакыт өткөн сайын ал өзгөрдү. Бул унаа экологияга зыяны жок жасалган. Жаңы доордун кардарлары так ушундай өндүрүм жана жабдууларды эңсешет. Албетте дизайнерлер биринчи учурда жабдуулардын көрүнүшүнө көңүл бурушат. Бирок 21-чи кылымда дизайнерлер экологияга карата мамилесин да өзгөртүүдө. Ал себептен жаңы технологиялар аркылуу жасалган жабдуулар экологияга зыяны жок. Мисалы бул стол. Ар бир үй бүлөдө бар. Бирок стол күндүн энергиясын чогултуп турат. Ал энергия аркылуу телефон, компьютерди электр кубаты менен камсыздаса болот. Мен биринчиден коомдун көз карашын өзгөрткүм келет. Биз күнүмдүк турмушта экологиялык таза энергияны колдонушубуз абзел. Бирок ошол эле учурда жабдыктын көрүнүшү да жагымдуу болушу керек. Келечекте биз козу карындан жасалган лампаларды жана сүйлөй алган көчөдөгү жабдууларды кезиктиришибиз мүмкүн. Баарынан кызыгы бул муу чакырга аттуу жабдуу чынында эле технология менен жаратылышты бириктирет. Бул жабдык уйдун толгоосу башталганда фермерге SMS жөнөтөт. Ошондой эле керектүү азык-түлүктү сатып алууга көмөктөшкөн жана сууну тез кайната турган кызык жабдыктар 2015 жылдын мыкты дизайндарынын арасында бар. Бул жаңы дизайндар албетте дөңгөлөктү кайрадан ойлоп чыккан жок. Бирок алар аны аз болсо да өзгөртүүдө.